Саламатсыздар, урматтуу туугандар. Мен азыр Таш Төбө айыл өкмөтүнө келдим. Бул жерде мага жеткен маалыматтар боюнча эмгек акыларын 113.528 сомдон алган адамдар бар экен. 61.000 сомдон алган адамдар бар экен. 87.000 сом эмгек акысын алган адамдар бар экен. Мынакей. Бул банктан алып чыгылды. Бул эмгек акыларын мына карточкаларга которгон суммалар экен да. Мынакей апрель айына, декабрь айына мынакей баягы эле 86.000 сомдон алып атышат, 27.000 сомдон алып атышат. Бул деген коррупциянын туу чокусу да. Азыр мен ушул айыл өкмөтүнүн кабинетине кирип туруп өзүнө баарын көрсөтөйүн деп атам. Мындан тышкары көп арыздануулар болуп атат айыл өкмөткөчү. Иштебей жатат. 4,5 жыл болуптур ушул жерде отурганы. 5 айылдык карайт бул айыл өкмөт. Же суулары жок, же жолдору жакшы жок. Мынакей коронавирустун маалында 3 миллион сом казнада бар болчу дейт. Жок дейт ал 3 миллион сом дагы. Ошондуктан мен азыр түз эле кирип, өзү менен сүйлөшүп, могу фактыларды карматайын деп атам. Муну мага воротам астына ыргытып кетиптир. Январь айыныкын итин тытып коюптур. Ал дагы ошондой эле да. Мына бул жерде 4 айдыкы бар. Анда эмесе барып туруп өздөрү менен сүйлөшөлү. Мынакей мен ксерокопияларды дагы чыгарып алдым азыр. Айыл өкмөттүн кызматкерлерине дагы таратам. Таш Төбө айыл өкмөтүндө жүрөбүз, мынакей баратабыз. Азыр барып айыл өкмөттүн өзүнүн столунун үстүнө коелу бул фактыларды. Дагы эмне болгон? Салам алейкумдар. Жүрбөйсүздөр бияка? Айыл өкмөттөр айлыктарын 100 000 сомдон коюп алыштыр. Камераны. Давай кет. İçinde büröler var ekan. Bilmeyim. Мактатпайсың. Мынакей азыр айыл өкмөтүнө киребиз. Аты жөнү Бейшин Алиев Бакыт Курманбекович. Мынакей 113 000 сомдон айлык коюп алыштыр өздөрүнө. 61 000 мынакей. Апрель айына дейт мынакей. 86 000 сом деп жүрөт. Жүргүзелим. Когда все нормально будет, да? Бакыт. Сельского совета ребята. Муну кандай түшүнүп болот? Карачы айлыктарды. 113 000 сом алып атат. Bir айда. Мне без разницы. Мынакей. Макен кызы. Тихо. Все, давай. Мынакей албайт телефонду. 61 000 сом айлык алып атат. Ким алып атат? Аз бухгалтерди чакырайын, түшүндүрүп ашык жок. Могу 86 000 сом айлык алып атат. Ошол эле кайса. Ошол эле мынакей апрель айында. 48 000 алып атат.
Бул кандай чөнсөз Бул бул? деген жана карточкасы жокторго алып берип атат. Карточкасы жокторго. Меңиз, алып алыңыз мынакей копия. Ал дене карточкасы жокторго алып берип атат. Өзү алмак беле ушунча айлыкты. Кандайча карточка жокторго алып берет? Карточкасы алып жана карточка алып берип ЖКХда бар жана карточкасы жоктор. Жана банковский эмеси бүтүп калган. Ошолорду алып атат. Ал бир киши кантип ушундай айлыкты алмак эле? Могул карабайсыңбы? Могул 3 должностьта иштейт экен могул. Токтомамбетова Айнура. Түшүндүрүп берейин. 3 должностьта иштейт экен. Бул деген конкурстан өткөн эме боюнча по инвестициям. Ответ секретарь жок, ответ секретарьды на нее возложили, потому что конкурстан өткөн кишиге ответ секретарь болуш керек экен. Возложено. 3 должностьта иштеп атабы могул? Эмне ол 3 должностьта иштеп Жок, атат? 2 должностьта иштеп атат. Мынакей карабайсыңбы? Возложено. Макен кызы Гүлзада мына 80. Жок, азыр расшифровкасын берем деп атпайбы? Расшифровкасын. Унчукпай турсаң мынакей 86 миң алып атат, ошол эле 26 миң алып атат, 113 миң алып атат. Анда могу эмнеге 61 миң сом алып атат могу? Бул дагы ошол карточкаларга карточка жокторго алып атабы? Азыр расшифровкасын кылып берейин. Мынакей, бул эми ай сайын ушинтип алабы. Мына 48 миң алып атат. Могул жерде 87 миң сом деп турат кайта. Мына 37 миң, 26 миң алып атат. Могу ИОлорго премиальный берген болбойт да. Расшифровкасы бар да, расшифровкасын берем деп атпайбы? Могу Ажыматов дагы 3 айлык алат экен. Оля, бул жердечи мындай болот. Ажыматов эмне 3 айлык алат экен? Мына айтып атышат 3 айлык алып атат. Эмне ол алат экен? Эмен чыкырсаң, главный бухгалтер. Эмне ол алат экен? Оля, бул жерде мондай болуп атат. Аябай көп арыздануулар келип атат да. Сага арызданып келип атышат. Ооба, Ким мага арызданып келип атат? толтура кирип кишилер арызданып келип атат. Мына могул жерде суу жок. Жолдор оңдолгон жок, эч бир реформа жок дейт Оля. Биз сени эмне үчүн койдук элек бул жерге? Биринчиден, Суу жок болгону. Берде причинасы бар. Эмнеге суу жок экен? Раз ошол теманы көтөрдүңөрбү? Биз декабрь айында жогорку кеңешке барганбыз, атайын жазылып. 21 депутат табылып алып. Эмне үчүн барды эле? Коронавирус учурунда 3 миллион сом бар болчу дейт айыл өкмөттө. Ал дагы жок дейт. Бул токтом чыгарып алыштык, тошпо коронавирус убагында өзүбүз ошол айлыктарды, ошол акчаны кандайдыр алса болот экен да, ошол дагы жок деп атат. 3 миллион сом дагы жок деп атат. Жерлер боюнча канча муңдучулар болуп атат. Мына эме боюнча расшифровканы алып бериши жана. Мен мындай кылам. Мынакей, карабайсызбы, мынакей фактылар жатпайбы сизде? Айлык экен. Мына карточкага которулган акчалар деп атпайбы мынакей? Зачисление денежных средств на карточные счета сотрудников деп атат. Мына KCB банктан болуп атат. Мынакей карабайсызбы? 87 миң сом алып атат, 26 миң сом алып атат, 61 миң сом алып атат. Сиздин айлыгыңыз канча? Айлык жок да менде, каяктагы айлык. Мынакей. Калгандар байкуштар 5 миң алып атат, 2 миң алып атат, 5 миң алып атат. А буякта карабайсызбы? Гилейген акчалар чыгып атат. Сен биринчи сурап мындай эме кылсаң, беттен Жок, мен мындай кылам. Боля, мен мындай кыламын. Мына президент айтып атат, коррупцияга мага күрөшкөн жардам бериле деп атат. Туурабы? Өзү эми президент ушакка келеби мына айыл өкмөттөргө? Канча айыл өкмөттөр бар? Бул бир АКС ГКМБга азыр арыз жазамын. Баарын келип текшерсин Боля. Таарыныш жок. Өкөз бир мектепти бүттүм. Могу Ашматов менин классташымдын атасы. Коррупциядан биз классташтарды да аябаш керекпиз. Болбой калды жашоо. Эгерде могул болсок, могулар фактылар далилденсе эже. Ким эле атыңыз? Венера эже. Эгерде мен атыңызды эле унутуп калдым. Эгерде могул далилденсе, бул деген отмывание денег дейт. Бул сиздин, менин, маякта бүт адамдардын ырыскысын жеп кетип атат болуп атат. Туурабы же туура эмеспи? Туура. Анан кийин мынакей элдер кече эле мага келип кетишти. Айтат, Чуйский Аламидин район прокуратурасына жазба дейт. Себеби дейт, азыркы действующий губернатор аты Алтынбек Намазалиев, Алтынбек Намазалиев иштерди жаап коюп атат дейт. Өзү бывший прокурорский деп атат. Ошондуктан АКСке жаздым деп атат мебиз. Тияктан натыйжа чыкпай атат, биз дагы жазып атабыз дейт. Натыйжа жок дейт. Экөө жакшы экен деген сөздөр мага келип атат. Сага эл кайрылды. Эл келип атат да, 17 киши келип кетти кече үйүмө. Ушундай болуп атат, суулар жок. Бизде чоң ташта 8 жерде утечка бар, таза суучу. Ошол 3 жылдан бери ошол жактан агып атат суу.
бир келип эметип коюшпайт. Ай, Толтура көйгөйлөр. Мен- Бала бакча жок, эчтеке жок. Бир проекттер дагы жазылбай атат дейт. Мурун проекттер жазылып, акчалар алынчу дейт. Азыр бир да проект жазылбай атат. Себеби кадрлар жок. Проект жазганга эмне керек да, туурабы? тура. Проект жазылбай жатат деп атат. А бирок Ким айтып атат ошо Мен- проект жазылбай деп? сен жакка Мына кече маякта чогулуш болуптур. Келейин десем айттым, айыл өкмөт келсин, келем дедим чогулушка. Элдер чогулду, айыл өкмөт жок дейт. жок. Качып атат дейт элдерде. Мен Ойла мындай болбойт. Озуңа карап сүйлөчү, качып мен элден качкан. Мен озуңа карап эле Мен сүйлөп элден атам. качкан жокмун. Сен билесиңби, могулар далилденсе эмне болот, Жок, мен билесиңби? эмне болуп качтым? Балдар айтып атат. Мага аз калды, мен аким болом деп атат жакында. Эгерде могулар далилденсе, сен Ким айтып атат аким? аким эмес. Кайсы Сен балдар айтып ордук атат? түрмөдө болот эгерде могун далилденсе Ким баа. айтып атат сага ошону? Толтура кишилер айтып Кайсы атат. элдер айтып атат? Иштебей атат, мен жакында аким болом деп атат. Ким Мен айтып губернатор менен жакшымын деп атат. Андай эмелериңди токтотчу. Токтоп коймун. Андай эмелериңди токтот, андай тиги аким. Ойла мына могунучу элдерге тараттылар. Ойла токточу мындай. Токтотчу нормально сүйлөчү. Могуларды элге тараттылар. Мен азыр эртең коллективный арыз даярдаймын. Эртең АКСке түз кайрыламын. Азыр дагы мына учурдан колдонуп туруп, мына президентке ошол жерден кайрыламын. Урматтуу президент, мына карасаңыз мынакей 113 миң айлык алып атат. 87 миң, 61 миң айлык алып атат. ИОлор получается премиальный алып атат. ИОлор албаш керек премиальный. Мыйзам боюнча туурабы? Исполняющий обязанностьтар. Же туура эмеспи? тура. Бул эмне деген беспредел? Же ойлоп атабы булар эл буну билбей калат деп. Мындан тышкары толтура фактылар. Ошол фактылардын баарын тиркеймин. Ал айлык. Арызга тиркеймин. Ал Бекер эже, айлык сиз биякта депутатсызбы? Депутатмын. Канча, 10 канча депутат бар? 21. 21. Кворум канча эле? Эме 16, 14, э? Мына 21 депутатка могулардын баарын тараттылар. Мынакей, могулардын баарын мен сиздерге калтырып кетем. Мынакей, 4 кагаздан. Бирөөсүн воротон артына ыргытып кетиптир, итин түртүп салыптыр, январь ардыкын. Аякта дагы ошондой бүт баары. Кайда караба? Мамайдын көрү да бар элечи. Аны деген келип текшерсе мен түшүндүрүп берейин. Мунун расшифровкасы бар. Biz ukal глава. Ал бухгалтер Биздин айыл өкмөт, оңой айыл өкмөт эмес. И? Эмне деген адамдар чыккан? Сүймөнкул Чокморов чыккан, Гүлсара Бишан Элиева чыккан. Мынакей могул жерге эмне деген адамдар берилдилер? Бıyık. Абдрахманов, Касым Тыныстанов, Айдарбеков, Төрөкул Айтматов өзү жок дегенде ошолордун мындай элесин сыйнабайсыңарбы? Макур аларды сыйлабагыла. 100гө жакын бала өлдү революцияда. Туурабы? Коррупциянын айынан. Бардыгы мына ушул жерге берилген. Ошонун элесин сыйнабайсыңарбы? Жок дегенде могулардын баары факты бар. Могулардын баары далилденет. Жок, далилденет. Бакыт. Тарасын, анын баарын өргөт расшифровкасы бар. Бардыгын текшериптиремин. Мындай болбойт. Мындайда мына Карточка эмнеге жок карточкалар? 2 жылда бюджетибиз канча эле? Мен бияка жаңы келгенде 17 миллион болчу. Былтыр перевыполнение кылдык. Перевыполнение Перевыполнение жибасың. Карточка жок. Перевыполнение болду. Карточка макул. Декабрда жок экен. Макул декабрда. Бир айда карточка жасаса болот. Мына апрелде ошондой эле, мартта ошондой эле, январда ошондой эле, февралда ошондой эле. Мынакей. Карабайсыңарбы? Эмне жарым жылда карточка жасай албай атасыңарбы адамдарга? Болбойт да мындай. Мынакей, мына банктан чыгып атат могу. Банктан чыгып атат. Официалдык кагаздар эже. Болбойт да мындай, туурабы? Даярдангыла, мен арыз жазганы кеттим. Азыр коллективный арыз жазамын. Түз АКСке кайрыламын. Мына прокуратурадан натыйжа чыкпай жатат деп элдер айтып атат. АКСти президент түз өзү көзөмөлдөйт. Aymen, ben sotursam hazır getmek zorunda. Sen de bizim bulunsun, ayaktan çıksın. Mına kim bilesizmi emне үчүн бизде суу жок болуп атат. Мына 10 жылда бир мондай учетный карточка жок болчу. Мына историялары. Мына миллион сомдорунду таратам деп айтып историялары. Историялары мынакей. Чыгып койсуңар жөнөкөй карапайым элдергечи. Эмнеге биз сууну силердин жанагы субаржыланган водоканалдын үстүндөгү былтыр кургап калган билесиңби? Тияктан суу чыгып атпайбы? Жок, кургап калды беле? Кургаган жок. Сен билбейт экенсиң. Бир резервуарыңды биз жаптык полностью кургап калган үчүн. Ошон үчүн жана Простоквашинадан тияк буртек бүтөлөк болчу. Чоңкаштын суусу кургап калган. Жана Простоквашинадан алганбыз. Ошол жака алып, бу полный бер жака көчүрүп келдик.
А бияк болсо по проекту 120 метр качтуу, 120 метр бүттү, өздөрүнүн проектisi бүттү. Мынакей баарын ксерокопия чыгардым, мына депутаттарга тараттыла, собрание кылдыла. Бул эмне деген мынакей? Мен кеттим арызды даярдаганы. Мынакей, урматтуу туугандар, айыл өкмөткө кирип чыкты. Мойнуна алып атат. Бул акчалар ушундай которулган деп атат. Карточкаларга жокторуна мындай которулган деп атат да. Жарым жылдан бери эмне карточканы жасай албай калыптыр эмне. Бул деген 5 жаштагы баланы алдагандай эле болуп атат да. Бул деген туура эмес. Мынакей президент айтып атат, коррупция менен мага жардамдашкыла дейт. Мынакей мен жардамдаштым. Билейген мына Таш Төбө айыл өкмөтүнүн мына коррупциялык механизмдерди фактылар менен бетине коюп берип атат. Эми мынакей прокуратурага жаза көрбөгүлө дейт. Мына Аламин район прокуратурасына. Себеби азыркы губернатор мурун прокурорский экен, ошол иштерди жаап коюп атат дейт. Мына элдер келип атат. Кечээ 17 адам келип кетти үйгө. АКС ГКМБга жазчы мейилис дейт. Мына азыр мен арызды даярдаймын. Коллективный арыз болот. АКС ГКМБга жазам жана дагы бир ирет учурдан колдонуп туруп мына президентке кайрылам. Урматтуу президент, сиз айттыңыз ушундай коррупция менен күрөшкүлө, баарыңар күрөшкүлө, жапа-тырмак күрөшкүлө деп айттыңыз. Мынакей конкреттүү түрдө мен жазам арызды, ошону колдоп коюңуздар. Соответствующий органдарга айтыңыздар, мынакей бардыгын текшерсин. Жерлер боюнча махинациялар болуп атат деп айтып атат. Көп нерселер боюнча ушундай элдин акчасы, элдин ырыскысы таланып атат да, жөн эле таланып атат. Бул эмне деген шуңдук? Көрсө коррупция мына ушундай айыл өкмөттөрдөн башталат экен. 113 000 айлык эмгек акысын коюп алыштыр өзүнө. Эмне кылат анда могу врачтар ординатурасы менен кошо 9 жыл окуп. Мына заочно эле бүтүп келип 100 000 сомдон ашык айлык алса болот турбайбы анда? Анда эмне кереги бар да 9 жылдан бери окупчу. Мынакей коррупция мынакей айыл өкмөттөрдөн башталат экен. Тек жакта айтпай эле коелу. Мынакей ушинтип баарыбыз ушундай коррупция менен биз күрөшүш керекпиз. Рахмат эфир.